2022 жыл 22 сентябрь. Борборуздагы Достук мейманканасында. Этникалык кыргыздар тарабынан негизделген, этностан маданий борбор коомдук бирикмеси уюштурган ар бир кыргыз жакыным аталышындагы кайрымдуулук жана аза күтүү эскерүү иш-чарасы болуп өттү. Чылавакандын тукуму, чындыкка тууган ушуну, ээрчиткени эр сыргак, атка жеңил тайга чак, арубакта жолгусак, уйкусу жок эр сыргак, коштогону күрөң ат тегин айтайын, талада тулуп таш төскөн, такайып менен бир көскөн, тоодо тулуп чөлдө өскөн. Ошол эле учурда телерадио аркылуу көз өтүп баатылдарча курман болгондордун ата энеси үй бүлөлөрүнө көңүл айтып, кайгыларын тең бөлүштү. Чогулган этникалык кыргыздар жапа чеккен Баткен элине жардам берүүнү ниет кылып, акча чогултуп жаткандарын билдиришти. Иш-чаранын жүрүшүндө манас айтылып, элдин рухун духун көтөрүүгө салым кошушту. Алман бет, чабалайдын тыш тунун, коңурбайдын чен тунун, эр сыргакка кийгизип, эптүүлүгүн билгизип, каканданга баралууга, бежинге чалгын чалууга, жүрүп кетти экерен, чабалайдын малакай, эр сыргакка кийгизип. Аталган иш-чарага кытайлык, өзбекстандык, тажикстандык, памирлик, казакстандык этникалык кыргыз өкүлдөрү келип катышып, алар дагы сөз сүйлөштү. Саламатсыздарбы, уюткулуу улуу элим. Элибизде, жерибизде ар дайым жакшылык болсун. Сөз башында мекен эл үчүн курман болгон жоокерлердин баатырдыгына, тайманбастыгына башымды ийип таасим кылам. Ошондой эле алардын жакындарына, ата энелерине, бир туугандарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Чегара үчүн, карыш жери үчүн кан жанын аябаган баатырларыбызды түбөлүк унутпайбыз. Алар элдин жүрөгүндө түбөлүк жашайт. Бүгүн бул жерге мекен үчүн жан берген жоокерлерибизди эскерүү үчүн келдик. Ар кимибиз ар бир жерден келсек да, каныбыз, жаныбыз, жүрөгүбүз, тилегибиз бир. Ата журт кыйын күнгө кабылганда, айлансын ар бир уулуң чагылганга дегендей, мындан арыда бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып, ынтымакта болуп, алакандай жерибизди коргойлу. Этникалык кыргыздардын катарында Султан Садалиев да бар. Ал дагы четте карап турбастан келип өзүнүн чыгармасын аткарып, чөгүп турган элдин көңүлүн көтөрүп, эң күч берди. Бүгүндөр да өтүп кетер, кыйналган жандардын үнү жетер, баркын билбей бул жашоонун, жашадык заманда өзүм деген. Баркын билбей бул жашоонун, жашадык замандан өзүм деген. Бул сыноолор өтүп кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурап турган бул күндө адамга адам керек. Абалыңды сурап турган бул күндө адамга адам керек. Узак жолду улап келген, ар бир таң өзгөчө кубат берген. Канча кыйын күн келсе да,
Adamбыз барына чыдап келген, канча кыйын күн келсе да, adamбыз барына чыдап келген. Бул сыноолор өтөп кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурап турган, бул күндө адамга адам керек. Күндөн дагы, судан дагы, эң кымбат адамга адам керек. Сабыр керек, сынбай турган, жакшы күн бар әлі улай турган. Чыңалсын деп адамзатты, сыноолорду Алла сунган. Чыңалсын деп адамзатты, сыноолорду Алла сунган. Бул сыноолор өтөп кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурап турган, бул күндө адамга адам керек. Абалыңды сурап турган, бул күндө адамга адам керек. Assalamu alaikum, урматтуу кыргыз элим, урматтуу бордош бир туугандарым. Акыркы Баткен окуясы боюнча барыңыздарга маалым. Биз канчалаган жоокер баатыр аскерлерибизди шейит бердик. Жана ошондой эле жакындарына, ата-эне бир туугандарына, тамирлик кыргыздардын атынан жана баардык этникалык кыргыздардын атынан терең кайгыруу менен көңүл айтам. Ооба, биз деле жон карап отурбастан тамирлик кыргыздар жана башка этникалык кыргыздар биз дагы колубуздан келген жардамды аябай, ар бирибиз өзүбүздүн колубуздан келген жардамды көрсөтүп, аракет жүзүндө отурабыз. Ооба, Кыргызстан биздин ата мекенибиз. Өзүбүз башка жерде Памир, Афганистан, Түркия, Кытай, Тажикстан башка жерден келсек дагы биздин жүрөгүбүз Кыргызстан деп согот. Биз кыргызбыз. Бардыгыбыз кыргыз, бир тууганбыз, бир боордошпуз. Ошондуктан, урматтуу Баткен элим, эч кайгырбаңыздар. Мунун артында бир жакшылык бар. Бул бизге келген сыноо. Сиздер күчтүүсүздөр, сиздер баатырсыздар. Өтүп кеткен шейиттер биз үчүн ар дайым баатыр. Алар жүрөгүбүздө жашайт. Чөкпөңүздөр, көңүлүңүздөрдү өйдө көтөрүңүздөр. Биз сиздер менен биргебиз. Кыргызстан биздин жүрөгүбүз. Баткен эли менен ар дайым сыймыктанабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ассаламу алейкум калай калкым. Бүгүн негизи эле элибиздин башына оор кайгылуу күн келип турат. Мен Өзбекстандан келген этникалык кыргыздардын өкүлү катары бир нерсени чын дилимен, жүрөгүмөн айткым келет. Баткен биз менен, Баткен жалгыз эмес. Бүгүнкү иш-чараны уюштуруу максатында Баткен элине жардам көрсөтүү болчу. Колубуздан келген жардамды аябадык. Элибизде, журтубузда аманчылык, тынччылык, анан молчулук болсун деп тилейм. Асманыбыз ачык болсун. Албетте биз бул жерге жолугуунун эң биринчи максатыбыз ушу кече жакында биздин өлкөбүздө Баткен окуясы карачал окуя болуп кетти. Мына ошого карата этникалык кыргыздар, баягы кыргызда сонун сөз бар. Бир уйдун мүйүзү сынса, миң уйдун мүйүзү зыркырайт дейт. Албетте тилдешпиз, дилдешпиз, кандашпыз. Кайгырбай, капа баспай, муң баспай тура албайт экенбиз. Бул жерде колубуздан келген жардамыбызды кылалы деп баарыбыз жакшы бир сөзүбүздү арнап, колубуздан келген баягы алган киши бай эмес, берген киши бай дейт. Элден калбай, береген колум алаган, майлуу колум жалаган дейт.
эл катары элден калбай ошол кишиге жардам кылалы деп чогулуп калдык. Алам кыргыздарынын башын улуттук баалуулуктардын алкагында бириктирүүнү максат кылган этностон маданий борбор коомдук бирикмесинин негиздөөчүсү, ошондой эле учурдагы жетекчиси иретинде жакындарын жоготуп, жан дүйнөсү сыздап турган кандаштарыма, кайгыга ортоктош болгон кадырман калкыма, жалпы этникалык кыргыздардын атынан, ошондой эле жеке атыман көңүл айтам. Бүгүнкү иш-чарабыздын темасында аталып тургандай, ар бир кыргыз жакыным, ар бир кыргыз асылым, биримдиктен тайбайда бизге да келер жакшы күн. Манастай максат коюп бийик кыргыз, чоролордой чогулуп бирик кыргыз, өз өзүңдү жектебей сүйүп кыргыз, өзөктөгү духуңду тирелт кыргыз. Элибизде тынчтык, жерибизде тынчтык, аманчылык болсун. Çöp olduk cer tandabay ösö bergen, bulutтай alam kesip sögüldük biz. Çöp olduk cer tandabay ösö bergen, bulutтай alam kesip sögüldük biz. Gitsin aradan bağdı, enes ay uzatkandan attar semiz. Çarçadık tağdırdık, çarçabadık, enes ay uzatkandan attar semiz. Çarçadık tağdırdık, çarçabadık. Markasın izdegenim aral, boresi bozduğum kaymal. Enenin emçegin yiyip, eneler titiret kalgal. Enenin emçegin çeretip kayırıp kayırıp, eneler joldu qaray, ak joluk can, karız
чертип кайрып энелер жолду карайт ак жолукча Kırgızlar düğünügün attan Kırgızlar düğünügün attan Ошентип иш чаранын соңунда Кудайдан жакшылык тилешип, элибизде, журтубузда тынччылык болсун, жакшы күндөрдө кездешели деп, жакшы ой, пикир менен жыйынтыктап тарашты. Жашадык заманда өзүм